2020 жылдын март айынын ортолорунда дүйнөгө булук салган коронавирус илдети Кыргызстанга дагы кирип келди. Мына ушул күндөрдө шаар борборлорунда эл штабтары түзүлдү. Алардын башкы максаттары элге түрдүү жардамдарды көрсөтүү болду. Равандын жашоочулары чек аралар жабылып калгандыктан жардам ала албай кыйналышты. Ушул убакта Раван биригели деген группа ачылып, ыктыярчылар калкка жардам бере башташты. Биз бүгүнкү аудио подкастыбызда Аравандын демилгелүү ыктыярчы кызы Мухайо Абдыраупова менен маектешкенбиз. Мухайже, мына сиздер карантин убагында, пандемияда Араванда элге жардам бергенге аракет жасапсыңар да. Ошол кандай болду? Эмненин негизинде аларга жардам бергенге аракет жасадыңар? Кимдер болду алар? Эмнелерди жардам бердиңер? Кандай учурда, кайсыл учурда башталды ошол жардам берүү? Араванда бизде активдүү адамдар бар экен. Интернеттен да Араван коому деген ошондо интернет, Facebook'та биздин баракчаларыбыз бар. Ошол жерде сүйлөшүп, бир-эки адамга жардам керек экен деп мындай объявление жазсам, бир-экөөсү мен жардам берем деп калды да. Анан биз өзү сүйлөшүп, мындай личный сообщение кылып, биз дагы ошол мына Ошто болуп атат, штабтар Бишкекте болуп атат, Араванда дагы бир кылбай өлүкпү деп бир адам ага жазды, мен да ооба давайте баштайбыз деп. Анан мен группага жаздым да, мына Араванда ошондой волонтердук иш баштай элек, адамдарга жардам бере турган топтоп, ошол топтогон нерселерибизди адресине адамдарга керек, ошол муктаж болгон адамдарга жеткиребиз деп жазсам, давайте группа түзөлүк, ватсаптан группа түзөбүз деп 2-3 адам жазып, номерлерин жазып, ватсаптан группа түздүк. Ошол нерсе бизде мындай болуп атат да, кечинде жазышып атабыз, эртеси күнү уже 10-15 адам топтолдук, эртеси күнү обед маалында уже ошондой тездик болду да. Где-то 10 сааттын ичинде уже группаны түзүп, ватсап группаны түзүп, телеграм группаны түзүп, анан эртеси күнү уже саат 12:00 топтолобуз деп топтолуп, ошол биздеги Араванда жашай турган активдүү адамдар бар экен, топтолуп, аялдар, кыздар, эркек балдар, ошолор топтолуп, эмне кылабыз, эмнеден баштайбыз деп сүйлөштүк. Анан өзүбүзгө бир план түздүк. Планда мындай соц защитага барып списокту алабыз, айыл өкмөттөрү соц работниктери бар, ошолорго барып списокторду алабыз, кимге жардам керек деп. Алар ошол тармагында адамдар билет да, өзүнүн көчөсүндө ким муктаж адамды, ошондон баштайбыз. Акчаны каяктан алабыз? Биринчи акчаны давайте өзүбүздөн баштайлык. Өзүбүз канча акчабыз болсо, үй албай 5 сом болот, 10 сом болот, топтоп ошонун баштайлык деп өзүбүз акча топтодук. Өзүбүздүн досторубузга, коң кошуналарга ошентип айтып келдик да, мындай баштап атабыз. Ошондой иш, жардам керек. Жардамга муктаж адамдарды фамилия аттарын бергиле деп баардыгын өзүбүз таркатып, өзүбүздүн группаларыбызга, өзүбүздүн иштей турган адамдарга жазып, анан ошондой болуп башталган. Биринчи кылган жардамыбыз ошол 60-70 адамга баштаганбыз да, жардам кылышты. Ошондо биз акча топтодук. Ошол акчага эми биз приблизительно мындай-мындай продуктовый пакет кылабыз деп жазып алдык да. Мынча килограмм картошка, пияз, ошондой эт, ошондой нерселер керектелүүчү азык-түлүктөр. Азык-түлүктөр кылабыз да. Базарга түшүп кетишти балдар. Базарга түшүп балдар эми бизди сурашып атат, мына картошка канча, бир кап алса канча болот, мына канча болот сурашып атат. Анан эмнеге аласыңар, бизге арзаныраак кылып бергиле, биз ошондой жардам кылган адамдарга алып атабыз десе болуптур деп. Ошол базардагы эмнеде дыйкандар мынаны мына арзанга берем, мына бир кап еще плюс силерге жардам катары таратылат, менден ыксан болсун, ошол муктаж адамдарга бергиле деп базардан уже картошка, пияз, сабиз, ошол нерселер кайрымдуулук кылып беришти. Биз дагы вклад силерди ошол ишиңерге биз дагы кошулуп жардам кылып берели деп өздөрү адамдар беришти баштады.
Анан бул нерсени биз видео кылып, сүрөт кылып дагы отчет беришке туура деп таптык. Эмнеге дегенде бул көрсөтүш үчүн да ошол топтогон акча, ошол алынган нерселер ошол адамдарга барып атат деп. Список түзүлүп атат. Списокту биз мында берген адамга список кылып, ал списокту биз уже айыл өкмөттөн алдык да. Ар бир айыл өкмөттө өздөрүнүн адамдары болот. Муктаж адамдардын списоктору бар экен. Ошол тизме боюнча берип, отметка кылып, ошол тизмени биз дагы акимиятка бердик. Акимиятка мына адамдарга уже берилди жардам деп. Акимият өзү дагы, акимияттагы адамдар бизге дагы чыгып, силер ошондо жардам кылып атасыңар. Бизге дагы келе атат гумпомощь ошолорду, что бир эле адам 2-3 жолу гумпомощь алып, жардам алып, калган адамдар калып кетпесин, биз тизмелерди салыштырышыбыз керек деп сураганда, биз, конечно, биз ошого биз дагы кошулабыз деп, ар жума биз ошол бир жума топто, бир жума ошол нерсенин списокту даярдап, продуктыларды даярдап кылса, ошол ар жума ошондой списокту, тизмени биз акимиятка да берип турдук. Биз мында инициативная группа, ошол адамдар, топтогон адамдар сатып алган продуктаны там бөлүштүрүп кылган адамдар 10-15 адам болсок, аны биз просто топто организационный момент кылдык да. Биз муну организовать этип, объявлять, жарыялап, ошондой жеткирип, ошондой кылсак, бул жерде жардам берген адамдар аябай көп адам бол. Бул Москва, Россия полностью, баардык Россияда, чет жактагы биздин аравандык жашоочулар, чет жакта иштеп жүргөн адамдар, не только Россия, Америкадан бол, например, Англиядан бол дежелер, ошолор да акча чыгарышат, кимдир там үйүнө айтып коет экен, барып продукта кылып алып келип берет. Анан, например, эмне дейт, ун чыгара турган жерлер, биз ун беребиз силерге канча килодан кылып берет. Мелкомбинаттар. Ошондойлор ундорун берди. Май чыгара тургандар бизге майларды 2 литр, 3 литр кылып идиштерге расфасовка кылып, ошентип алар май берип турушту. Бул жерде өтө көп адам жардам кылышты. Силер демилгеч катары эле иштепсиңер да, ошондо просто адамдарга жарыялап, биз мындай иш кылабыз, силер жардам бергиле. Ошол адамдардан биз акчаны топтоп, ошол керектүү муктаждуу адамдарга биз таркатып турдук. Бул жерде ошол биздин өзүбүздүн жашоочуларыбыз, биздин айылыбыздын элдери баардыгы өздөрү жардам кылышты. Бул жерде анан айтып кетишим керек, не только продуктовый жардам кылдым. Биз еще больницага концентратор дейт го, кислородный аппараттар алдык. Кышкылтек аппараты. Ооба, ошондой аппараттар биринчи болуп ошондон баштаганбыз. Продукта менен этип элдерге беришибиз керек, но бул жерде биз ишканаларга да жардам беришибиз керек, мамлекеттик органдарга да жардам беришибиз керек деп ошондо кислородный аппарат, постто турган постовой адамдарга, постто турган адамдарга маска, антисептиктер, тамактар, ошондой нерселерди балдарыбыз уюштуруп жеткирип кылышып турушту. Бул жерде айтып атам го, мына маска тигүүчү бир аял, тигүүчү аял маска тигип берем силерге деди. Масканы бесплатно ошол акысыз тигип берди, ошол масканы таркатып жүрүштү биз балдар. Акысыз ал өзүнүн жанынан кылып берди. Мендан дагы мындай жардам болсун, мен көп акча бере албайм, эчтеке кыла албайм, ошол ишим менин ишим силерге жардам болсун, маска тигип берейин деген ошол пайт өзүңүз эсиңизде болсо экен, маска жок болуп кетти. Ооба, таңкыс болуп калды да, ошол жетишсиз болуп кымбат болуп кетти. Ошол маска тиген многоразовый болуп жууп жууп иштетсе боло турган, 2-3 бир адамга берсе жууп иштей турган маскалар болуп турду да. Ошон үчүн мындай кудай сактасын башка эч качан андай иш болбосун, но ошол карантин маалында, пандемия маалында көрсөттү да элдер көп экен биз ошондой адамдар. Кайрымдуулук берейин, кайрымдуулук кылган, анан жакшы сөз менен
дем берип турган адамдар болду да, мындай биз да чарчап, да милиция токтотот, болбой, жүрбү, машинаны койбу, ошондой нерселер болсо дагы бизге жардам берип, хотя бы психологический жардам берип турган адамдар көп. Биз элдер менен учурашканда алар самынга чейин алып келип беришти деген сөздөр болду да. Самын, айына кир жууган айын. Мындай караса, көбүнчө ошондой моментте, мындай пандемия бирдеки болгондо аялдар балдары менен жабыркайт экен. Эмнеге дегенде аялдар кир жууш керек, балдарына карашып тамак жасаш керек. Ошон үчүн мындай демилгебиз көбүнчө аялдарга жардам берди деп эсептейбиз. Аялдар өздөрүнүн балдарына караганы, тамак ашын бергени жардам болсун. Тем более пандемия эмнеге болуп атат? Ошондой гигиена сакташ үчүн сакташ керек деп, ошон үчүн кир жууганы, самынды кошуп бергенбиз да. Ошо пандемиянын да алдын алыш үчүн. Бул ишти аткарып атканыңарда элдердин көз караштары кандай болду? Элдер баардыгы жакшы көз караш болду. Эмнеге деген мына бир ошондой семьяны издегенибизде мындай семья бар экен, инвалид бар экен, жатат экен, кайсы жерде болсо и силер ошол жардам бересиңер жүргүлө деп өздөрү көрсөтүп үйүнө алып барып чакырып эже силерди үйүңөргө келиптир деп жардам беришип жүрүшт адамдар. Анан бир например чек абаттан бир бала ошондой иш кылып атасыңар экен, мен дагы силерге кошулайын, мен дагы жардам берем, менин машинам бар, мен ошол адамдарды көбүн билем, ошол адамдарга чейин жеткирем, жардам берем деп өздөрү кошулуп бизге жардам бергендер. Машиналарын алып келген. Машина менен ооба ошол көтөрүп барганы, расфасовка кылганы, ага дагы ресурс керек да, убакыт керек, машина керек. Жолдордон бизди да арабаны бөлүп койгон, ошту бөлүп, ошту ичин бөлүнгөндө арабаны дагы чек абат, тепе курган кылып постто коюп койгон, ошол жерлерде алар дагы жардам берип, биз постко чейин алып барсак алар посттон ары жактан күтүп алышып, кабыл кылышып барып жеткиришет эле. Рахмат. Мухай апа, мына ушул пандемия, карантин элди кандай нукка бурду деп ойлойсуз? Ошол момент кандайдыр бир өзгөрүү болдубу жашоодо? Жашоодо аз болду деп ойлойм. Адамдар түшүнүштү да, что бул жашоо бул чын жашоо башкача да, биз ойноп күлүп жашоо эмес экен, башкача дагы болушу мүмкүн экен. Ошол моментте дагы психологический этип дагы көбөйдү. Баардыгыбыз үйдө отуруп камалып отуруп анан тез ачуу болуп отурган болуп калдык. Стресс да? Стресс ооба эмне бул эмне өзүмдөн айтсам эртең эмне болот, ошол менен бүтөтпү өмүр эмне болот деп өзүм дагы этот страх коркуу пайда болду да, коркуп эмне болот, кандай болот, адамдардан коркуп там очередьте турсам мага жабышпа деп и ошондой нерселер и болду и эмне десе болот адам отношениялар баалуу мамилеси мамиленин баалоосу башкача уровенге чыкты да. Ата эне менен мамиле, өзүмдүн балдарым менен мамиле, үйдө отуруп анан башкача болот экен. Көбүнчө сиз мына көчөдө жүрөсүз э, иштейсиз, жумуш жаялсыз, балаңызга ошо балдарыңызга убакыт короткондо кичине аз болуп калат да, иште болуп каласыз да. Анан ошо пандемияда бирге болуп калганыңыз сизге плюс болдубу же минус болдубу, кандай болду? Бир тараптан плюс болду, что балам менен кызым менен бирге болуп бирге сүрөт тартып отурдук да, краска чызып. Балаңызга көбүрөөк убакытты короттуңуз ошондо? Короттум ошондо. Экинчи тараптан коркуу пайда болду, ошол менен жашоо бүтөтпү, ошол менен эртең бирдеке болуп калмага, баламга бирдеке болотпу деп ошол коркуу менен ошол нерсе психологический тараптан көп этип болду. Анан ошону жарып чыгып кетиш үчүн эле демилге көтөрүп чыктыңыз ба? Демилгеге себеп болгон ошол болсо керек. Өзү негизи демилге эч аялсыз?
Ошол менен бүтүп калса дагы биз мындай иштеп жүрүп үйрөнүп калганыбызда бирөөгө жардам бериш керек, ууш керек бирдеке деп. Ошон үчүн ошол ишти кылганбыз. Может эртең бүтүп калса ошол бизге жакшы нерсе болуп калат деп. Үйдө отурсак дагы консультация менен ишим уланып кеткен, онлайн консультация берип иштеп отурганы. Но ошол балдарыбыз менен кеч кичи болуп бирге сүрөт тартып сүйлөшүп ошондой нерселер болгон, экинчи тараптан коркуу болгон, эмне болот эртең, эмне болот, ошол бою калып кететпи, баардыгыбыз үйдө отуруп калабызбы деп ошондой необычный болгондо, эч качан болуп калган, биз түшүн этип воспринимать этип ишенбей калганбыз, ошондой болуп жашап калабызбы эми деп психологический тараптан жаман болгонбуз. Элдерге сиздин кайрылууңуз кандай? Баардык нерсе болгон бул бизге бир опыт да, сыноо болуп келди. Сыноо болгон, ошол сыноолорду эстен чыгарбаш керек. Ошол нерсе бизге бир опыт болуп калыш керек. Кийинки бирдеке болсо билишибиз керек, бул өтө турган нерсе. Адамгерчилигибизди эртеңки күн башкача болушу мүмкүнчүлүгүн эстен чыгарбастан бири бирибизге мээримдүү болуп түшүнүп ошондой болушубуз керек. Жакшы мамиледе болуп, жакшы мамиледе калышыбыз керек. Кызыктуу маегиңиз үчүн рахмат. Урматтуу угармандар, сиздер кыргызстандыктар аудио подкастын уктуңуздар. Ушундай демилгелүү иштерди аткарган бул биздин кыргызстандыктар.